Leylek rayonunun aymağında jalpısınan 2024 yılın tüşümü üçün kılkandu dan egindere 19177 gektar jer ayantına egilgen. Anın içinen buğday 8738, arpa 10439 gektar jerge aydalgan. Uçurda kılkandu dan egindere bışıp dıykandar kızı orup jino işlerin jürgüzüp jatışat. Kulunday lökmetindegi altından kulundu ürünçü çabasında bugünkünde orum jiyim kampanyası başlandı. Başlandı bugünkünde şu yerdeki altından ürünçü çarbasına memleket tarafından Yenita Vakla sortundagı üründü bergenbiz. Oşol bugünkündegi şu üründördün bugünkündegi 25 sentnerden jogoru keltirip aybay jakşı işter болуп атат. Жалпы оруп жыйнылгы бүгүнкүндө Лейлек районунун аймагында 39 дан орунчу комбайн боло турган болсо, ошонун 33 бүгүнкүндө даяр. Толугу менен Лейлек районунда кылкандарды коромжусуз жыйнап алыш боюнча иштер жүргүзүлөт. Акыркы жылдары мамлекет тарабынан айыл чарба тармагына олуттуу көңүл бурулуп, алгылыктуу иштер аткарылууда. Айтсак, Лейлек райондук агрардык өнүктүрүү башкармалыгы Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин 2021 жылдын 17 декабрындагы номер 309 токтомунун негизинде айыл чарба жерлеринин мамлекеттик фондунун жерлерин үрөнчүлүк асыл тукум чарбаларына, кооперативдерге жана экономикалык жактан артыкчылыктуу субъекттерди колдоо максатында алтындан кулунду үрөнчүлүк айыл чарба кооперативине 51 гектар Сугат айдо жана 12 гектар чөп чабында айыл чарба жерлерин мамлекеттик фондунун жерлеринен берген. Мамлекет тараптан жакшы көрсөтмөлөр, жардамдар болуп, быйылкы күнгө чейин азыр бизге 2024 жылы 51 гектар жер мына мамлекеттен бөлүн берилди. Азыркы күндө Кудай буйурса мына түшүнүбүз жакшы арпа 23 гектар арпа чачылган, калганы буудай. Арпа бул биринчи элита үрөнү вакула, аты вакула деген ушундай 8 кырдуу ушундай арпа экен, 6 кыралуу арпа экен. Азыркы күндө эми Кудай буйурса мана эменин башында турабыз. Азыр эми түшүм Кудай буйурса бир 20-25 берет деген үмүттөбүз. Лейлек районунун аймагында өндүрүлгөн айыл чарба өсүмдүктөрүнүн түшүмүн өзү багында жыйнап алууну уюшкандыкта өткөрүү жөнүндө райондук мамлекеттик администрациясынын атайын буйругу чыккан. Ага ылайык, бүгүн Кулунду айыл аймагында алтындан Кулунду үрөнчүлүк айыл чарба кооперативи тарабынан 2024 жылдын түшүмүн жыйноо багытында атайын жыйын уюштурулду. Ага район акими Каныбек Осмонбеков баш болгон, жергиликтүү жетекчилер жана дыйкан фермерлер катышты. Пресс-ребиз го ал эмен мана эмеханда анда 20 сом 22 сом. Жыйындын жүрүшүндө оруп жыйноо иштеринин тартиби, кызматкерлердин эмгек акысын жогорулатуу жана ошол сыяктуу маселелер талкууланды. Разаков 9 булак өкмөтүнүкү 3,5 миллион. Бүгүнкү күндө Лейлек районунун аймагында 2 үрөн чарба жалпы район аймагындагы дыйкандарды үрөн менен камсыздоо максатында иштеп келет. Учурда кылкандуу дан эгиндерин жыйноого техникалар дагы толугу менен даяр. Асылкан Махамат кызы, Бакыт Саитов, жаңылыктар.